Үстүздөгү жылдын 10-чу май күнү Нарын облусунун Атбашы районунда катуу шамал катталды. Катуу шамалдан бир катар турак жайдын жана социалдык имараттардын чатыры кыйроого учурады. Мындан тышкары 6 адам ар кандай жаракаттарды алып, райондук ооруканага жеткирилген. Эфирде Сандар сүйлөйт берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы саламатсыздарбы? Ылдамдыгы 24 метр секундага жеткен шамалдан Терексуу айылында да турак жайдын чатыры кулап, эки баланы басып калып, бир жаш 6 айлык бала жандандыруу бөлүмүнө, ал эми 15 жаштагы эжеси хирургия бөлүмүнө жеткирилген. Ал эми турак жайдын чатырын оңдоо үчүн тамдын үстүнө чыккан Ачагайынды айылынын 55 жаштагы тургуну катуу шамалдан улам кулап түшүп, денесинен оор жаракат алган. Бейтап Атбашы райондук жалпы дарыгерлик практикалык борборунда 2 күн дарыланган соң санавиация менен Бишкектеги улуттук госпиталга которулду. Аталган табият кырсыгынан 46 турак жай жана бир катар социалдык имараттар жабыркаган. Бул турак үйлөрдүн ичинен 12 гана камсыздандырылган. Ичинде сапаты боюнча жакшы го деп ойлоп атам да, анткени көбүнчө алып кеткен жерлерди карасак, мына могу азыркы заманбап чыккан шиферлер кетип атат окшойт. Өткөн аптада бул өткөн катуу шамалдан турак жайын чатырынын бир бөлүгү жарактанчып калган Гаухар Мянакунова Атбаш айылынын тургуну. Айтымында ал турак жайын көп жылдардан бери камсыздандырып келген. Мындан улам ал табигый кырсыктын кесепетинен келип чыккан кырдаалга көп деле сан аркаган жок. Себеби камсыздандыруу уюму жеринен иш жүргүзүп, бардык тийиштүү кагаздарын толтуруп, жакын арада чатырын жаңылоо боюнча кенемте төлөп берерин билдиришкен. Ич те ортпай эле мындан кийин дагы төлөп жүрүш керек экен. Бизге жардамы тийбесе дагы биздей болгон жабыркаган адамдарга жардам тийиши мүмкүн экен сөзсүз. Сөзсүз ичибизди ортпай жардам берип жүрөлү. Дагы бирөөнүн тамы өртөнө бирдеме болобу, ошо биздин деле салган салымыбыз болсун, ошо жыл сайын 650 700 чукул акча төлөп турабыз. Анан бизге болсо деле башка адамдарга жардам тийсин деп ойлойм да. Мен башыман өткөндөн кийин мындан кийин ойлоп атам, ошо элдерге деле айтып туруш керек экен. 2014 апрелде алганбыз. Ал эми турак жайын 2 ай мурун бүтүрүп, өз үйүндө жашоосун жаңадан эптеп баштаган жалгыз бой Асель айымдын ичинен кан өтүүдө. Себеби ал 10 жылдап балдары менен баатирлеп жүрүп, жаңы конуштагы бул үйдү насыяга бүтүргөн. Бирок жаңы гана киргендиктен кырсыкка чейин камсыздандыра элек экен. Мында улам жарактан чыккан чатырды кантип калыбына келтирем деген буш айманда. Марттын 24-түндө көчүп келгем. Ошо анан байкы оргулдун айынан, шамалдын айынан ошо 10 күнү саат 12:30 чамасында кыршам кылтылдап отуруп эле анан жулунуп эле учуруп кетти. Мына ушул катуу шамалдын кесепетинен Атбаш району боюнча 46 турак жайдын чатыры жарактан чыккан. Тилекке каршы алардын басымдуу бөлүгү камсыздандырылган эмес. Чыгымдары 1 176 060 сом. Азыркы такталган маалыматтар боюнча жалпы 46 үй жабыркаган. Анын ичинен 12 үйдүн камсыздандыруу полиси бар, калган үйлөрдүкү 34 үйдүкү камсыздандыруу полиси жок экен да. Мына ушул камсыздандыруу полиси бар турак жайлардын ээлерине 50 000 сомго чейин кенемте төлөнүп берилет. Адистер билдиришкендей, полиси бар үй зыянга учураса ал жерде атайын комиссия өз ишин жүргүзүп, жарактан чыккан жери аныкталып, үй ээсинен арызы алынгандан соң каражат которулуп берилет экен. Кыргызстанда мамлекеттик камсыздандыруу уюму 2016 жылы ачылып, 8 жылдан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жаткан менен калктын камсыздандыруунун маанисин түшүнүмү деңгээли жана маданияты да төмөн бойдон калууда десек болчудай. Бирок сандарга көз жүгүртсөк, көрсөткүч мурдагы жылдарга салыштырмалуу жогору. Маселен, өткөн бир жыл ичинде 6219 турак жай камсыздандырылса, быйыл 5 ай ичинде 3284 жаран турак жайлардын камсыздандырышкан. Ал эми өткөн 2023 жылы, башкача айтканда, бир жылда табият кырсыгынан облус боюнча 20 объекти жабыркап, аларга жалпы 1 450 000 сом кенемте төлөнүп берилген. Мунун ичинен 13 жеке менчик турак жай болгон. Ал эми быйылкы жылдын 4 айына карата бир турак жай ээсине жана 4 автотранспорт каражат ээсине 1 351 000 сом кенемте төлөндү.
Адистердин айтымда климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу табият кырсыктары да көп катталып жаткандыктан жарандар турак жайлардын камсыздандыруу зарылдыгын түшүнүп, көз караштары баштапкы жылдарга салыштырмалуу өзгөрүп, камсыздандырууга келгендердин саны дагы өсүдө. Бирок ошентсе дагы калк тарабынан буга да маани берилбей, кайдыгер мамиле жасагандар дагы жок эмес. Бир сөз менен айтсак, Кыргызстан камсыздандыруу боюнча коңшу өлкөлөрдөн кыйла эле артта десек да болот. Коңшу өлкөлөрдө бул камсыздандыруу системасы баягы союз тарагандан баштап көптөгөн өлкөлөрдө сакталып калган. А бизде болсо бул союз тарагандан кийин жеке секторго, жеке менчикке өтүп кеткендигине байланыштуу мамлекеттик деңгээлде иш алып барылган эмес. 2016 жылдан тартып ошо мамлекеттик камсыздандыруу уюму ачылып, ар бир облустарда өзүнүн филиалдары ачылып, азыр 8 жылдан бери өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келатат. Эми коңшу өлкөлөрдү салыштырганда ошо жакынкы эле Казакстанды алсак коңшулаш. Ал жерде камсыздандыруунун 20 ашык түрү менен иш алып барышат. Ошол эле мисалы жазында казакстандык дыйкандар өзүнүн айдоо аянттарын камсыздандырышат. Мисалы ошол жерде баягы бир табияттын кырсыгынанбы же бир дагы бир кандайдыр бир себептерден ошол айдоо аянтына кетирилген чыгым актабай калса, ошол камсыздандыруу уюму тарабынан төлөнүп берилет да. Андан сырткары мисалы дагы көптөгөн түрлөр мисалы бар, ошол эле асыл тукум малдарды камсыздандыруу ушул Казакстанда жакшы иш алып барылат. Ал боюнча бул жаатта да бизде азыр баягы укуктук ченемдик актылар жазылып бүтүп, азыр мына ишке берилүү алдында турат. Буюрса жакынкы аралыкта бизде дагы ошондой иш чаралар болуп калат деген үмүттөбүз. Турак жайды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу системасы мамлекеттик маанидеги иш чара болуп саналат. Милдеттүү камсыздандыруу системасы өзгөчө кырдаалдарда жабырлануучуларга келтирилген зыяндардын оордун өз учурунда толтурууну камсыз кылат. Турак жайлардын ээлеринин каржылык жактан өз алдынчалыгы сакталып, залалдарды жаба турган мамлекеттик эмес булак болуп саналат. Кыргызстанда милдеттүү камсыздандыруунун 8 түрү боюнча мыйзамдар кабыл алынган. Бирок бизде турак жайды өрттөн жана табигый кырсыктардан жүргүнчүлөрдү ташуучулардын жүргүнчүлөрдүн алдындагы жоопкерчилигин, автотранспорт каражат ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигин милдеттүү түрдө камсыздандыруу боюнча жакшы иштер алып барылууда. Жыл башынан бери облусту эки өзгөчө кырдаал катталды. Анын бири Нарын районунда катталып, катуу жаандын кесепетинен райондун Куланак айылындагы каналдан суу ашып, эки үйдүн, бир имараттын короосун жана огороддорду суу каптаган. Мындан орчундуу чыгымдар болгон эмес. Нарын облустук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын жарандык коргоо кызматынын алдын ала эсептөөлөрү боюнча Атбашыдагы шамалдын кесепетинен 1 176 060 сом зыян келтирилген. Учурда дагы эсептөөлөр жүрүп жатат. Ал эми камсыздандырылган турак жайлардын ээлерине келтирилген чыгымдар төлөнүп берилет. Бул сандар сүйлөйт берүүсү болду. Кийинки берүү аркылуу амандашканча сак саламатта калыңыздар.